Айындардын эл аралык майрамына карата белгилүү акын, көптөгөн таланттардын ээси, бир чийбес акын деп койсок болот. Ушундай бир кайталаңыз талант акын замандаш агабызды бул жака чакырганбыз. Кабыл алып коюңуздар студияга. Келиңиз. Жакшы, жакшы. Толкундандым аябай. Абдан жакшы. Негизи коомдогу болуп аткан баардык нерсе акындардын жүрөгү аркылуу өтөт дейт да. Ооба. Туурабы, анан сиздин дагы мындай жүрөгүңүзгө эмнелер өтүп атат? Мына өзүңүздөр билесиздер, мунун өзүңүздүн кайман атыңыз бар, тымаганып шашылыш деп эл алдында дагы ушундай аброй алып жүрөт. Биринчи атыңыз менен фамилияңызга кайрылалы да, эмне үчүн тымаганып шашылыш? О, мына сен кыйын алып баруучу экенсиң, менин фамилияма маани берип атасың. Кыйынсың, сен жөн алып баруучу эмессиң. Тымбаганып деген менин чоң атам көп бир тууган болгон. 17 бир тууган болгон. Такыр тыңган эмес экен, анан айылдагылар тымбаган деп коюп коюптур. Тымбаган эң кенжеси го дейм анда. Эң кенжеси тымбаган деп коюп коюптур. Андан кийин да бар, дагы башталды, болду окшойт, ишип кете берген. Өзүңүздүн атыңыз Шашылыш. Шашылыш. Эмнеге шашылыш болуп калган? 7 айлык болуп төрөлгөм. Эртерээк чолгон турбайсызбы? Эрте. Шашылыш жазам ырдыдан. Сердир жазып жүрөм мени. Баягы ат менен заты туура келет дегендей, мындай аралашып жошоңуздо дагы шашылыш экенсиз да. Шашылыш. Анда өнөрүңүз көтөрүлө, ырларыңыздан окуңуз. Алысты жакын кылдың сотка, ар түркүн селфи кылдың сотка. Олтура албай 20 мүнөт сенсиз, сен өзү кимсиң сотка? Эмне деген кайрык бул? Көрдүңүзбү? Эмне деген кайрык эй? Ушундай технологияны сен кимсиң деп аткан? Эмне деген кайрык? Тике чыктым. Тике чыгыпсың. Сен кимсиң дедим. Карачы. Буну түшүнбөгөн киши жок болуш керек буда бул. Жок, бул курс сөздөр. Муну түшүнө албайт көпчүлүгү. Канча телевизияга чыгайын дедим, түшүнбөй коюшпады го. Мына сиз түшүндүңүз. Сөздөрүңүз күчтүү болсо түшүнбөйт да. Айылдагы атам жок айлык алган. Ал деле отурат мостоюп колунда сотка. Небереси соска эмбей ыйлап атат берчи деп сотка. Караңызчы, небереси соска эмбей деп атам. Берчи деп ыйлап атат сотка деп атам. Карачы, бүгүнкү күндүн көйгөйүн беткилетип салыпсыз да. Бүгүнкү күндүн көйгөйү мына сиз. Карачы, сиз мындай ырлар дагы жакшы азыр мидим менен байдылда жок деген. Мынакей. Чоң акындар жок болуп калды да, алар дагы окуп. Муну азыркы жаш акындарда Самый Кожо окуса деле бир топ болот. Бир топ болот, ал бир топ болот. Ыйлагысы келет. Карачы, кимсиң сотка деп атпайсыңбы? Кимсиң сотка деп атам. Алысты жакын 20 мүнөт сенсиз отура албай деп атам. Карачы, карачы тур. 10 мүнөт отура албайт да. 10 мүнөт. Сиз өзү кыйын адам экенсиз, мен ырларым баалаган эле. Да кандай ырларга токтолгонсуз? Айымдардын майрамына ыр жазгам. Аялдар эне болот. Аялдар жеңе болот. Сен өзүңдүн атыңды билбей калмаксың. Ошол аял сени төрөп койбогондо. Көрдүңүзбү? Ыйлагым келип кетти. Ыр катары уксо болот. Муну накыл сөз катары айтса болот. Бул ырбы? Муну бул классика. Классикалык ырларымдын бири деп эсептейм муну. Классикалык ырларым деп эсептейм. Өтө эле классика экен, чересчур классика экен да мындай. Дагы барбы мындай ошого окшогон жакшыларыңыздын мындай? Мен чакалайдын чак түшүндө машинелердин пробка болуп атканын көрүп кыйналып, аларга дыр жазгам. Эми сизде акындар андай темадан жөн алыс кетип калбайт. Жаза албайт, жаза албайт, жаза албайт. Шарт жазып койдум. Машинелер көчөлөрдө жык толду. Эркек аял билинбей мингендери фит болду. Ауди Пасат ит болду. Барын башкарган Лексус деген жип болду. Көпчүлүгү ошонун ичине жык толду. Карачы, караңызчы. Фит болду деп атам. Ауди Пасат ит болду. Жип деген Лексус башкарып кит болду деп атам. Караңызчы ырдын мааниси. Болгон жашоонун баардыгына жазып коюпсуз. Мен ырым сиз. Бир эле ырга батырыпсың баардык ырды. Батырды мен ырым сизди тердетти. Тердетет. Карачы, сиз билимдүү адамсыз да, билимдүү адамсыз. Азыр мен кандай кылаарын билбей атам. Же күлөрүмдү билбей атам. Же ыйлаарымды билбей атам. Ушундай бир мындай адамдын бир жүрөгүнө сайылгандай бир курч темаларды көтөрүп чыккан экенсиз мындай. Түшүнгөн адам. Адам. Ырчылар жөнүндө дыр жазгам.
Ha, айтыңызчы. Ырчылар ырдады, көпчүлүгү жыргады. Эл аябай эле сыйлады. Элдин баары ырчы болуп, көрөргө киши жок, зап кылыпты кыйнады. Көрдүңүзбү? Бул чындык да. Чындык. Элдин баары артист болуп кетип, зап кылып көрүп отпайбы кайра концертти? Стабилдүү тема, бүгүнкү артисттерин демейапсыз. Мына культура. Культура киши жок көргөнгө. Зап кылып дейт. Зап кылыпты көрөргө киши жок, зап кылыпты көр деп кыйнады деп атты. Карачы. Карачы. Батырыбыз эм. Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин каналдан алыстабайбыз. 5 мүнөттүк музыкалдык тыгыга дейин кайрадан кезигебиз. Мына карачы, кандай сонун бизге айтты. Тура, тура. Союз боюшту айтпа. А союзду айтпайм. Айтпа. Жо, мен аларга айткам да, бир кой берем, өзү үчүн, ой, өзүмө акчам, мен өзүмө акчам. Жо, ана акчаны айтпа дейм. Ырларың калды, болду. Ырлар бар дагы бир эки. Бир эки ырлар бар. Окуй да, окуй да. Э, мен жакшылап тааныш айттыңызбы? Мен тааныштырдыңызбы жакшылап? Оо, тиги Байдылла Сармагоевтун айылдагы үйүнө барып бир күн жаткан Алыкул Осмонов загар алган көлдөн мурда загар алган деп тааныштырдыңызбы? Мактанып атат. Айтыңыз, айтыңыз, мединден кийин ушул деңиз. Тааныштырыңыз жакшылап. Эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан эфирге мына жаңы кошулган агайындар болсо, бизди агайыбызды, замандашыбызды да бирсе тааныштырып коёюн. Өзү бир чийбес акын, көзгө көргөнүн кыйып өтө албаган баардык нерсени ушундай бир кемеге салып жазган ушундай бир кемеңгер акындардын бири мына Тынбаганов Шашылыш мырза. Тойлор жөнүндө жазсын, тойлор. Тойлор жөнүндө. Тойлор түштө жана кечинде. Маанини көрүнсүбү? Тойлор. Түштө жана кечинде. Чечингенге убакыт жок, тойдон келип кечинде. Уктап калсаң жумуштан, анда мени кечирди. Алтынчы күнү кечинде тойдо болгом точно эсимде. Көрдүңүзбү? Муну кечке бирөөгө айтып берсең да түшүнбөйт да бирөөчү мунучу. Эй, түшүнбөйт, түшүнбөйт. Мээсине мыктай каксаң да түшүнбөйт. Эми туура айтып атасыз. Аялым түшүнбөйт, аялым даже. Карачы, айтып атпайсызбы? Алтынчы күнү кечинде дейт. Ээ, кечинде, тойдо болгом. Субота күнү. Субота күнү. Кечинде. Кечинде. Ал күнү эсимде. Түшүнбөйт, түшүнбөйт. Бүт тупайызым, тупайызым каптап кетти. Келтириңиз дагы, дагы мындан. Мындан да курчуларыңыз бар мындай. Мен жанагы адамды сразу нокаут түшүрө турган ырларыңыз болсо. Нокаут түшүрө турган да мен кудулдар жөнүндө жазгам. Жана Болсунбек Стакеев деген кудул бар го? Ошо жөнүндө жазгам. Болсунбек Стакеевдей кудул Кыргызда аз. Үйүңө барса эт аз. Тооктун чоңу каз. Болсунбек Стакеев деген кудул болуп калыптыр карантинден кийин таз. Мына. Чоң кудул кыр жаздым. Э мына физикалык кемчиликти айткандан кийин капа болуп калбайбы? Ой, ал капа болбойт, ал капа болбойт. Болбойт. Ал капа болсо эмне бир кирилдин жарымын алып барып берсем жазылып калат ал. Жакшы экен. Дагы кандай таланттарга, белгилүү кишилерге жазгансың? Эме жөнүндө жазгам. Кичинекей адамдарга, бою кичинекейлер. Бою кичинекейлер, өзүңөр кичинекей болгонуңар менен бизди башкардыңар. Качан кетесиңер дедим. Ырбы бул. Ыр бул. Бул философский ыр, кичинекейлер, кичинекейлер. Ыр эмес эле сүйлөм го дейм бул жөн эле. Ыр, кичинекейлер, кичинекейлер. Кичинекей болуп чоңдорду башкарбай качан кетесиңер дедим мына. Ушу кичинекейлер күйгүсү да бул митаамдай болуп алып, мелочтор. Жок, антип бирөөлөрдүн абройуна шек келтирмей жок, эми ал табият берген нерсени эч ким энчилештире албайт. Туура, бирок өтө курч экен, аз дагы да кырларды окуй турган болсок мындай провокация калтырып ийбейбизби дейм да. Жок, мен себеби мен сиз мени билбей атасыз. Менин ырларым мен түшүндүм. Менин ырларым келечекте сейрек кезде ишчү таланттарга кирет экенсиз. Сейрек кезде ишчү. Өтө сейрек. Биз сен жаным. Сиз мени балап атасыз. Түзөп, түзөп атам. Э, отурай. Эфир баштап. Ыр, поэзия, мен жазам мен. Универсал урушка. Мындай кетип отуруп жазып коюп алам. Мында урчук бар, мына, мына, мына. Карасаңыз мына. Сиз менен сүйлөшүп алып жазып коюп алам. Мына. Болду, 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 болду. Мына окусаңыз карачы мына. Түшүнөсүзбү колуңу? Карачы мына. Врачтар шермендеп калды сиздин. Мындай кетип алып жазам. Жакшы, өзүңүздүн ырларыңыз дубалы, анан эфирибизди жыйынтыктайлы. Атамдан калган бул өнөр мага. Атам? Атамдан калган. Бул эми акындык өнөр. Сөз атадан же ападан өтөт да. Ооба. Атаңыз да өнөрлүк иштир бай. Атам жазчы. А, ыр жазчы эле. Арыз жазчы, арыз. Акыркырыме өзүмө жаккан. Телефон колго тийгенде
Telefon jönünde öyle? Bul telefonun başka variantı. Телефонду ар кандай жактан караңыз да, алдыдан, арттан, капталдан көп да телефон сырлары. Телефон колго тийгенде олтура калмай чет-четтеп WhatsApp'ка гана, WhatsApp'тан гана сүйлөшүп, көрүшсөк шашып кеткеттеп, күнүгө чогу жүргөндөй саламсыз жашап жатабыз, оттогон малдай бет-беттеп. Мына, бул эң классикалык ырлардын бири. Бул ырга эч акын ырын салыштыра албайт. Жок, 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 жок. Мен акыркы сөзүм айтып алайын белге, коштор сөзүм. Урматтуу өспүрүм акын балдар, эгер акынчылык өнөр болуп атса, мага кайрылыңыздар. Мен телефоным 1446-03. Мен силерге өзүм үйрөтөм.